Ayrıca mana Batken Leylek rayonu öte ol болады. Mına azı bizde mına Leylek rayonu Arkaylı'da. Tacikler polni zavqat alıp 2 aylık alıp koydu mına ilaç. Plus mına hatta maksat degan aylı polni alıp uylardı kügüzüp bor-borluktu takalap furalardı büyüt bardığını alıp çıkıp yattı. Tacikler bayraklarını ilip koydu aylı kaç. Biroq buna bizden azı adelenenden büt takalap büttü. Ildıjaktı. Bazarçıklar büyüt bar tarqalab büttü. Zapravkalardı bazı tarqalab ketdi. Bizge jardam kerak tuğanda, jardam. Biz azı aile el özleri qorgop atabız. Hech qanday bir organ nemeler reaksiya bolboylar Kırgızstandancha. Şunu birliktegilerge жеткизилерчи мына birliktegilerge. Birinchiden, ikkinchidan bizga jurnalistlar kerak. Informatsiya berbersinglarmi? Tashib men ona Sadı Japarovning ko'chigini o'pmay, yaptiraman cho'chqalar bilan. Kelbasinglarmi, kelib tortmasinglarmi? Bak el emas bilmezler o qarabında bir. 2 ayıldı basıp aldı. Ayıldardı biz basıp Kırgızlar korup aldık ya Kırgızları. Barmı Kırgızlar жүрөгдө жөнü var. Kekil akırımında bir elin aldık ya. Soğuştun başlanğandan, граждандык soğuştun başlanğandan bugün 3-cü gün bolуп baradat. Kırgız taraptan bir dağın ok çıkkan yok. Men bu ayının turgunu emesin, başka ayının turgunumун, бирок ayla jokmaydan tişim jalın içim çok bolup keldik biz. Atayık desek bizge ruhsat bergen yok. Biz yoldan hazır 3 tosmodan ötüp geldik. Birincisinden aldı ötüp, ikincisinden kaçı ötüp, üçüncüsünden daha kaçı ötüp. Biz değil, narjakta elde ötközgön yok bu jaka. Bir yakta turuktu deyip, bırak aval turuktu emez eken. Hazır yarım saat burada bir balam putuk atıp kettir. Bu birlik cep bizde arka dostluğun yerini taşlarga bergen atağı. Jormato kamçek taşıyıp sizin oyunuz başka jakta o. Bu jakta şunca yer kıynalı olsa, kança yer 100 ton oldu. Kança degen yer, kança degen mal ton oldu. Bu mamlekettin baylık emez bu. Kim cevap verir? Kim cevap verir buga? Buna en жақсы bir mesele men bilesen aytan şunça bizning mamlakettin alsızlığını mana жерде bir Beşkentте su saqtaştırdı. Oşan jardyp koysak bolбойбу, ошодан күчүбүз жетпейби биздин? Ошон жардысак булар таза судан курuyт эле го. Биздин канча 93 үйдү күйгүздүр. Мен санап келдим алар. Максатта 93 та үйдү күйгүздүр. 93 та үйдү ар бирине 300 миңден эсептесең канча акча болот? Шунча элдин же кадыр баркы жокпу мына бийлик үчүн же буяк өгөй бала болуп калды Кыргызстанга. Шайлоуда керек. Шайлаудан бияка бүт бардыгы жерде 120 та депутаттын бири дагы келген жок. Же бир депутат келдиби? Эч ким келген жок. Аким баш болуп отурат. Жок, биякта абал туруктуу деп. Туруктуу эмес, урматтуу туугандар, урматтуу бийлик өкүлдөрү. Мынакай эл kesим эткен. 120 та депутат мөкө бири калбай келиш керек. О чегарага ошолор тизилип турсун ок жеп. Октун жытын көрүп. Мына порк жыттан турат, мына достук айылы. Айылды патшага түшө албайсың. Же жалганбы? Ким түштү айыл каралап? Эч бардык өтө албадык. Чындыгында өтө албадык. Ар 10 метрде бир тажик солдат, бир тажик танка турат. Биздин мынта танктер келген, танктерге команда жок экен. 3 күндөн бери команда жок туруптур. Булар команда жок болсо эмне келди? Сөлөкөтү келдиби? Же көргөзмөгө келдиби? Болбосо элди кой жиберсин, элдер кирип атсын мергенчилер өздөрү. Урматтуу достор, мен азыр мына кайрадан ушу сиздерге чегара аймагында жүрөм. Азыр биз мына өзүңүздөр көрүп тургандай элдер кечээ эле бизге бийлик тарабынан сүйлөшүүлөр болду, жол ачылды деп айтты эле. Азыр мына жергиликтүү тургундар айтып атышат, жол ачык беле? Өзүңүз тааныштырып айтсаңыз да. Мен Осман Жоробай, Көкташ айылынын тургуну, айылдык кеңешинин депутаты. Мына төрт көчөнүн тажиктер 25 мүнөт, жарым саат болуп калды, аны жаап таштады. Сүйлөшүүдөн кийин. Биздин эл дагы артка кайтты. Биздин бийликтегилер көзүңөрдү ачкыла. Элди алдап айылга киргизип дагы тажиктерге мишен кылып бересиңерби? Бийликтегилер. Биздин элдин суранычы, мана Төлөнбаев деген бир офицериңер бар экен. Төлөнбаев деген. Ошонун чекесин атыш керек. Кече ел өлүп атса Төлөнбаев приказ бербей атат. Танктарды атып атат, гранатометмен танкистер ыйлап атат. Акалар айтыңыздар бизге приказ жок деп. Эмне биздин танкистер аткан жокпу? Танкистер бизди атып атса дагы. Гранатометмен уруп танканы талкалап аткандан айласыдан ел аттырып жиберди. Төлөнбаев ошондо да приказ бербей атат. Мен жанында турдум. Танкистер танканан стресс болуп калып суруп чыктык биз. Төлөнбаев кайсыл эме? Чегарачыбы ким? Чегарачы ошо Төлөнбаев деген. Ачкарик. Кыялкеби? Башкармалыктын башчысы. Башкарма. Ошол биз күлүп элди шылдыңдап телефон менен сүйлөшүп турат. Биз ыйлап атабыз бала чака менен. Не бул эмелек? Кыргыз эли
Биздин бийликтегилер, mana prikaz berçi ofitserler közüңөрдү açkıla bizdin eldi. Onda emek kılıp bermegile. Hazır dağın eldi qaytsın, kirsin de mana prikazı verip biz barsak dağın qayttık arkaga. Ne bil eldi dağın jitir tajik atkırasınlar mı? Bu bizim eldin suranıcı tez orancı da çeşki. Suranıcı. Beşler çamasında yük bütken var. Kança balanız meniniz var? 4 balam menen men Batken'e kaçıp gelgenmen. Batken'de oturam, uyum yok. 4 balam menen köçede kaldım. Bana üye kıp beremiş ol hökümet endi. Tökküle saldatlardı tökküle elge arıca bersin. Taciklardı toktadı dediler mana taciklar küygüzüp atat, atıp atat. Kırgızlardı toktatıp turat hökümet. Kırgızdın жерге кел байрагын илип атат. Kırgızın жерге bayrağını ilip mana hazır çekeden küygüzüp atat. Hazır kündüzü daha başlattı. Кайсы жакта башталыптыр Биздин эже? бийлик даже билбесе да керек. Ал Таштымшык деген жер. Mana hazır men ağıyla barsam ağıyla neme cep Тажиктер аз каалаган жерге кирип байрак Калар бизди жок. издебай чакыртат да. Kavar yok, ağıyda kavar yok. Taşmışta men yük Сиздин үйүңүз качан күйдө эже? Ben bugün tünüge kuyuyor. Таштымшыкта, э? Taştımşıkta. Кечээ бийлик айтты го атышуу болбойт, сүйлөшүүлөр жүрдү деп. Süйлöşüler жүрдü, atışu bol boyt dedi. Biz begam oturganbız. Ayıldağılarga çalsak saldatlar kirgizbey jatat ayılga dedi. Anan biz tünde sağırlıkka tursak ele telefondan zıma geldi. Uyumuzda kuyum jatat. Өзүңүз билбейсиз, э? Bilbeyim men, baldarım men Batkende olgan. Men bara albayım da, bargan men kire albayım. Азыр кайка жөнөдүңүз эже? Hazır үйге barıp kirem dep jönösem jol jabak dep ötközbedi. Аты фамилияңызды Adım айтыңызчы. Orman Babam. Özüm Aksay'dan bolum Taştımşıkta. Ташкентте жашайсыз, э? Taştımşıkta yaşayan 4 bala. Köyüm var. Köyüm şehirde kürek yedim. Азыр андай эркибизде. Балдарыбыз аякта жүрөт. Биз өзү мантип аякта жүрөбүз. Kança üy var? Таштымшык деген жерде Азыр айтсаңар, азыр мына тажиктер байрагын илип атат десеңер да кайсы жакка илип атат? Таштымшыкта үйлөрдү күйгүзүп атат. Анан бул Таштымшык деген жерди бул бийлик билбейт. Уруш болот постоянно. Эч ким кабарды албайт, барбайт ал жергечи. Только эле өзүбүз эл уруш болду дегенде үй бүлөбүздү касып чыгабыз. Биз тажиктер менен аралаштырабыз, аралаш жашайбыз. Бир эме кылган адам жок да эртечи. Баткенге bir adam ала кетиңиз. Кабар алган адам жок. Качып ушинтип жүрөбүз эми. Мына урматтуу достор, чындыгында кечээ бизге жол ачылды деп бийлик тарабынан атайын маалыматтарды таркаткан болчу. Бүгүн мына жергиликтүү эл какшап жол ачылган жок деп мына 15 мүнөт болуптур. Кайрадан тажик тарап шагылдарды төгүп жолду кайрадан жаап алды деп жатышат. Азыр бияктан кайрадан Көкташка өтүү кооптуу болууда. Мына жергиликтүүлөр өзүңүздөр айткандар, мына барып жолдон кайткан агаларыбызды көрүп атабыз. Байкуш кыргыз элим аябай кыйналды. Ушу Баткен облусунда жашагандар тажаттыңар дегендер көрүп койгулачы, мына кандай шартта жашап атат Баткен эли. Ушул Баткен эли бар экен, чек арага чеп болуп, ушу чек араны бербей, чек араны кайтарып отурушат. Мынакей биздин жашоочулар жол тосулуп, кайра кете албай Баткенге кайрадан мына кайтып атышат. Салам достор. Мен кайрадан сиздерге ушул чек арадагы болгон кырдаалдар боюнча маалымат берип баштайм. Кечээ күнү бул каякта кетти деп ойлосоңуздар керек. Кечээ күнү ушул Камчы Кыдыршаевич келген. Жергиликтүү бийликтин оюн, жергиликтүү бийликтин бүгүнкү күндөгү кандай кадамдар таштап атышат, мына ушул боюнча берип аткам. Бүгүн буюрса ушул чек ара боюнча сиздерди кабардар кылам.